Dokun jetse, ayılga varıp elden uk. O şerden aytıp beret. Kim kanday bol dayın. Çok da bağlardan böyle bir kişi kalbaya kaldı. Yok, barıp, yok. Uk da emne olup dayının alganın. Dokun jetse. Mına senin dokundu men 2008 yılı, mına bir eleji lapazı 2008 yılı Karkıra'nın meselesinde görgüm men dokundu. O şerde bir tuğandarın, karındaşların, ecelerin olup, cumurtka götürüp, göldün barın, şıldın kılgan mına üstün ölemez kelim. Kayak tağı dokundu. Kudaydı garap duru aytsanız bol. Men kudaydı garap duru aytsanız bol. Kudaydı garap duru aytsanız bol. Oşağı barğın oyunca menin momday disklerim var mına ke, momday disklerim. Büt göl 50 bilet anı. Cumurtka jegim götürüp jürdü. Cumurtka degen al mağan jawıştırgan nerse. Jawışpaylı, men cumurtkadan jegen kişi bolup aytıp. Turçiyada jürgön. Biletlerimdin bardığı var. Jo, özüm jürdüm. Bir tuğandarımdan sürätip turat. Emilbek Salamatovich, al uwakta men je gubernator bolup iştebesem, je komissar bolup iştebesem, je minister bolbosam, bizdi tarkatıp iyigen momentte bolchu. Men emne kılam cumurtka menen soğuwanı? Al siz okşogon, oşol kezde şerni yazıp, sadır japarıptın kişiler eken degen. Tüptün kişileri, toluk menin kişilerim. Sebebi 2005 yılı tüp kötörülüp, meni AKF'larga karşı çıkkanımda. Büt meni deputat kılıp ap kelip oturuzgan 2005 yılı. Tüptün 100% menin kişilerim desem bolot. Anan oşol jerden bir 5-6, 20 çaktı kişi çıkıp, oşol kıykırsa, anan bir aktan Bişkek'ten bargan, dige, murdakı gubernatordan uyuşturgan baldarı cumurtka menen soksa, emne men bolup kalışım gerek bal jerde. Süretti turat bir tuğandarın vardı. Görgözünüz çü, süratte bir tuğanımdı görgözsöngüz, men sizge mandatımı taşlap durup deputatlıktan çıkıp keteyim parlamentten. Görgözünüz çü. Eğer de görgözbösöngüz, sizge mınakey Joğorku Kengeş toktom kabul aldı. Siz maraldığı hukukunuz jok oturganga bugünkü günde. Mınakey hacı masalesi boyunca aldınız. Geçiresizler. Sizde maraldığı hukukunuz jok, sizge tutarsınız. Sadır Mırza, Sadır Mırza, sizge usul sözünüz gele aralca, Sadır Mırza. Bir tuğanımdı görgözsöngüz. Sadır Mırza, mınday söyle şöyle. Mına canatan beri aytkan, şu kateşte otasın, canağı dağım ne meselelerde ayıp otasın, uşulardın bağıran uşu, men bugün atayın geldim de uşu, kantı aytasın dep. Bu zamanda ötü de uşunda eldi karap, eldin arasında uşul jalgandardı, uşunçalık uşaktı götürüp, kantı jüresin de geç. Kantı ayıp otasın uşu, deputat duvarın gelin. Men вообще таңғалам саға. Сізге таңғалып отам, ай, мына ке, мына жерде депутаттық комиссия деген бұл сізге ойыншық оқат емес та. Сіз маған ұшындай емен айтып отасыз. Балаңыз өкөңіз аралашып отырасыңдар. Хаджы мәселесінен, ұшу мұсылмандардың Мекеге барып келген мәселесінен, ұшунча миллиондаған, 4 миллионға жақын долларды жиіп отасыз. Қантып сіз басып жүресіз ошо? Мен таңғалып отам да сізге. Садыр Мырза, болтырғанда сіз ұшу бір топ сөздерді айтып жатпайсыз ба, Садыр Мырза? Сіз ұшуларды мысалы үшін, не үшін справканың артында бір дәлелдерді алып келсең ғана мен қарай тілем, да, ұшында болып қалған. Мынадай дәлелдердің бары мен сізге мопапкадан беремін. Сөз. Егер де чындап эле патриоттук сезимиңиз болсо, а деп туруп өткөндө жана сиз тыттырган, мени тытмалаткан аялдар, эркектер, таластыктар келип кайра менден кечирим сурады. Сиз патриот жигит экенсиз. Рахмат сизге деп туруп кечирим сурап, менден кечирим сурап кетти да. Ушу мопапканы окуп туруп, балким эгерде патриоттук сезимиңиз болсо, сиз да менден кечирим сурайсыз. Бир ай өтөбү, бир жыл өтөбү келип ай, иним, сен туура иштепсиң, мына дес. Мамлекет үчүн күйгөн экенсиң деп туруп бересиз. Кечиресиз, Садыр Мырза. Сиз огонок берсеңиздер, Садыр Мырза, буга чейинки ушул маселелерди сиздер эмне үчүн сотторду тандоого чейин көтөрүп чыккан жоксуздар да? Эмнеге ошол сотторду тандоо жараянына келгенде ушунун баары сыртка чыгып жатат? Мен силерге ачык эле айттым мынакей. Апрель окуясынан кийин 70% сотторду мына убактылуу өкмөт баардыгын алмаштырган. Буларга жанакындай ушул Мегаком сыяктуу, жанакы пансионат Витя сыяктуу, Аврора плюс, жана Каприз сыяктуу дагы Бишкекте толгон токой булардын чечилбей жаткан, сот аркылуу чечилбей жаткан маселеси бар. Бүгүн соттор бир айга, эки айга ары карай жылдырып жүрөт. Себеби дегенде жаңы жылга чейин барсак, эптеп чыдайлы деп атат алар дагы. Шайлоо бүткөнчө чейин же эшек өлөт, же Кожо Насыриддин өлөт деп жылдырып келатат да. Булардын максаты ушул сотторду жаңы жылга чейин эски соттор иштеш керек болуп атат. Себеби бүт апрель окуясынан кийин алмаштырган соттор болот байбы булар. Булардын кишилери да. Каалагандай чечип бериш керек да. Биринчи, экинчи инстанциядан анан жогорку соттон каалагандай калтырыш керек. Ошон үчүн булар сотторго тормуз кылып, эски соттор турушун каалап атат да. А эгерде жаңы соттор келсе, жаңы мыйзам боюнча 5 мыйзам жазбадыкпы кабыл алып, жаңы мыйзам болсо президентке дагы, парламентке дагы эч кимге баш ийбейт. Булар соттор өзүнө өзү баш ийет. Ошон үчүн эч кимди укпайт да. Булар баягы мыйзамдуу чечим кабыл алат. Өзүңүздөр ылайыкталган сотторду тандоо жолдомотуна. 447 сот бар багы шай. 70% канча иш? Мурда президент мисалы сот уктап жатканда түн ичинде указга кол койчу, сот эртең менен жумушуна келгенде указ жатчу. Сен жумуштан алындың деп туруп. Бул жаңы закон күчүнө кирди дагы президент андай укукка ээ эмес. Эгерде соттук кеңеш президентке моону бошот деп бермейинче президент жумуштан ала албайт. Булар ошол эски закон менен кармап туруш керек болуп атат да сотторду. Мына кеп ушунда жатат да булар. Бул жерде кызыкчылык анда Эмил Мырзада гана болуп атат. Менин кызыкчылыгым болуп атат. Жеке эле Эмил Мырзада эмес, аппарат
президента да айрым ошо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүндө ушундайларда болуп атат. Мына мен азыр айтып берейинчи, бул карандай калптыба, калпты чындай айтса чын чычалай качат деген. Мына соттордун 80% алмаштырган деп. Туурабы? 70-80% алмаштырган. 70% ортосун алалы. 440 соттун 70% 280 сот. Туурабы? Вот Кыргызстанда мына мени калп айтты дебесин эртең санап чыксаңар болот да 444 соттун бул жогорку сот жергиликтүү сот мүчөлөрүнүн 1,5 жылда канчасы жумуштан кеткен. Бул так эле сан. Биз былтыр биринчи жолу тарыхта сотторду тазалоо процессин баштадык убактылуу өкмөт. Биринчи жолу буга чейин андай процесс болгон эмес. Ошондо мурунку убакта Бакиевдин убагында мыйзамсыз чечим чыгарган мыйзамсыз өкүм чыгарган соттордон жогорку соттон 10 чакты кишини жергиликтүү соттордон да бир 30 кишини бошотконбуз. Бул факт. Ордуна биз өзүбүздүн кишилерди алып келген жокпуз. Ордуна ошол Бакиевдин убагында түзүлүп калган соттордун резервтик составынан кишилер келип отурушту. Бүгүн иштеп атат алар. Ал жерге Каптагаев өзүнүн таяка жээнин же болбосо там убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү эч кимди алып келген жок. 280-300 сот алмашкан жок 1,5 жылда. Болгону бир 40-45 киши алмашты. Ар бирине далил менен мореки момундай өкүм чыгарган, мореки сот момундай өкүм чыгарган далил менен биз бул биринчи соттук реформанын башталышы тазалайлы деп баштаган ишибиз болчу. Бирок соттук реформаны биз быйылкыга калтырганбыз. Анткени парламент шайланыш керек болчу. Мыйзам дайындалыш керек болчу. Мыйзам кабылданыш керек болчу. Ошонун негизинде соттук реформага абдан чоң үмүт артып отурат элек. Анан ушундай бир сырк болуп кетти да. Эгерде ушу соттук тандоодо Каптагаев бир кишини түртүп сот тандоо кеңешине барып Садыр Мырзага барып ой могу киши өтүш керек эле деп бир киши суранган болсом бүгүн ошо киши реклама болуп мынакей Каптагаев өзүнүн кишисин өткөрбөй калды өткөрө албай калып анан чатак чыгарып атат деген сөз болмок да кийлигишкен жокпуз биз ойлодук соттук тандоо кеңеши бул демократиялык шартта иштеп атат кандай болсо да булар акыйкат калыс иштейт деп андай болбоду тилекке каршы эл көрдү да Садыр Мырза, ушул эле сотторду тандоодо сиздин дагы кызыкчылыктар бар экендиги туурасында мындай маалыматтар бар да. Мисалы, Ысык-Көл Инвестбанк боюнча 1-май райондук сотунда айыпталуучу катары өтүп жаткан сиздин эжеңизди актап алуу кызыкчылыгына дагы байланыштуу ушул маселелер чыгып атат дегенчи. Сиздин комментарийиңиз кандай буга? Менин комментарийим өтө жөнөкөй да. Мына мен ушул берген схемада 2009 жылдын 4 июнунда Элисеев 100% Мегакомду алып атат. Мынакей сизге көргөзүп коеюн. Элисеев алып атат да. Ушул жерде Элисеев алгандан кийин анан 2010 апрелге жетип атпайбы? Апрелде 49% национализация кылып 51% жанагындай жолдор менен мурунку кожоюнун алып берип атпайбы? Апрель окуясы өткөндөн кийин сразу иш козголуп атат. İş козголуп, şu Мегаком бардык Элисеевке иш козголуп атат дагы 51% кандай жол менен алып барыш керегин таппай калат булар. Таппай калат дагы бир жолду таап чыгат. Апрель окуясы өткөндөн кийин 18 ноябрда таап чыгышат булар 2010 жылы. Эмне үчүн апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрда, октябрда кылбайт да, ноябрдын 18-инде банктын кызматкерлерин чакырат дагы. Ушул 2009 жылы 4 июнда өткөн, силер аркылуу, банк аркылуу өткөн операция жокко чыксын деген максатында. Эгерде муну жокко чыгара турган болсо, Мегаком мурдакы 2009 жылкы позициясында калып калат дагы, мурунку кожоюндарына кайра оңой жол менен кетип калат. Булар максаты ошол болгон да, мына буну бузуш болгон. Рахмат. Биздин убактыбыз абдан чектелүү бүтүп баратат. Рахмат байкиңиздерге. Сиздер Азаттыктын ыңгайсыз суроолору телепрограммасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн сотторду тандоо жараынын айланасында чыккан талаштар, анын аркасынан президенттик администрациянын жетекчиси Эмиль Каптагаевди кызматтан алуу боюнча парламент кабыл алган токтом жана токтомго кайрадан добуш берүү демилгелери туурасында сөз кылдык. Студиянын коноктору президенттин администрация жетекчиси Эмиль Каптагаев жана Жогорку Кеңештин Атажурт фракциясынын депутаты Садыр Жапаров болду. Берүүнү мен Айзада Касымалиева алып бардым. Биз сиздер менен келерки шаршембиде жолугабыз. Аманчылыкта көрүшөлү.